Өтүнүчтөр жокпу? Эй, бошотпогула, мен жооп бербейм. Бошотпогула. Бошотпогула. Каалам, топбашчылар, дуктан түшпөгүлө. Камайбыз, камайбыз деп эле коркутат. Камагы деле коркунучтуу эмес экен. Эл багып, эл ушинтип жардам берип, эл өзү көмөк көрсөтүп, ушинтип төбөсүнө көтөрүп алып атат. Ошон үчүн мындай жүрөктө болгон нерселерди айткыла. Баатыр бир өлөт, коркок миң өлөт дейт. Күндө өлүп тирилип, анан кийин ушу санаалаштарыңа ой пикириңди айта албай, өлүк катарында жатканча, чындыкты айтып, тике туруп өлгөн жакшы да. Баягы Курман Жандатов айтат го, кыргыздын эр азаматтарына кылычтын мийизинде, найзанын учунда өлгөндөн артык өлүм жок деп. Төшөктө жатып качан кыргыз жигити өлчү эле? Ошон үчүн мындай ой пикириңерди айткыла да, анан мынтип капа болбогула. Бирок мен жанагы сотрудниктерге дагы айтып атам да: эй, 71 жаштагы чоң энеңи каматып коюп, 28 жаштагы жаш кызыңды каматып койгончо, мен эркек болсом асынып.